Туугандар, ушул комиссар аттан токтогон ушул акылдын бээси сатылат экен. Бээлеримдин ичинен эң бою чоңу дейт, кыргыз жылкынын чоңу дейт. Менин эсебим боюнча 9 асый бээ дейт деп атат, туугандар. Азыркы сиздер көрүп турган комиссардан токтогон экен, мына суанын атынын баласынан. Бою башы өтө чоң дейт, ден соолугу баары жакшы, колунду жакшы берет. Баасы 220 000 сом, дагы кеми бар дейт. Шашылыш түрдө сатам дейт. Жаккан болсо байланышыңыздар, номерди калтырамын, жазып коем. Бул азыр жүргөн жери бээнин Үч Мал айылында жүрөт экен, Жалал Абад областы, Сузак району. Ушул Тойгашка, Таран Тойгашканын үйүрүндөгү эң чоң ишенген бээлеримдин бири. Бою боюнча дагы чоң дейт. Кыргыз жылкыга бээнин бою өтө чоң дейт, төшү андан да кенен, баардыгы келген дейт.